Баягы айт намазы жылына эки жолу эле окулунгандыгы үчүн инсан экенбиз, эстен чыгарып коет экенбиз да. Ошон үчүн айт намазынын окулушун дагы бир сире айтып койсок, ошол айт күнүнө чейин кичине бир эстеп турган болсок, бир жылына эки жолу окулуна турган айт намазды катасыз, кемтиксиз жакшы кылып окуп алсак, өтө жакшы болот да. Ошон үчүн айт намазынын окулушу кандай? Айт намазынын окулушу: айт намазына ниет кылабыз. Эң биринчи ниет кылганда, ниет кылдым ушул эки рекеттүү важип болгон айт намазын окууга, жүзүмдү кыблага бурдум, ушул имамга уюдум, калыс Аллахтын ыраазылыгы үчүн, Аллаху акбар деп кулак кагабыз. Кулак каккандан кийин жалпы намазга окуй турган, өзүбүздүн кулак каккандан кийин окуй турган немебиз бар: субханакаллахумма ва бихамдика ва табаракасмука ва таала жаддука ва ла илаха гайрук. Ошол дуаны окугандан кийин, андан кийин башка намаздардан айырмасы, ошол жерде үч такбир айырма бар, үч жолу такбир кылынат. Ошол такбирлер жанагы субхананы окугандан кийин Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар деп үч жолунда тең колду жерге түшүрүп, эмне кылабыз? Үч жолу такбир кылабыз. Дагы бир нерсени эске алайлы: ханафи мазхаб боюнча ушул такбирлерди кылганда арасында үч такбирдин көлөмүндө мөөнөт калтыруу мустахаб болот, сооптуу болот. Бир такбирди Аллаху акбар кылгандан кийин үч такбирдин көлөмүнчө бир аз убакыт туруп, дароо эле тарс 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 кылып койбостон, бир аз убакыт Аллаху акбар, бир аз турулат, андан кийин Аллаху акбар деп кулак кактыкпы? Үчөөндө тең кулак каккандан кийин, андан кийин аузу бисмилланы окуп, андан кийин имам дамлабыз эмне кылат? Фатиханы окуйт, аркада жамаат унчукпай тура берет, зам сүрө окуйт. Зам сүрө окугандан кийин биринчи рекетке рүкүгө барып, саждага барып, ошону менен биринчи рекет бүтөт. Андан кийин экинчи рекетке тургандан кийин экинчи рекетти окуйбуз. Экинчи рекетте жанагы үч такбир башында эмес, экинчи рекетте аягында болот. Аягында болгондо кандай? Экинчи рекетке турдук, бисмилла менен фатиханы окудук, анын аркасынан зам сүрөнү окудук. Зам сүрөнү окуп бүткөндөн кийин рүкүгө барыш керек эле го. Ошол рүкүгө барбастан алдын ошол жерде үч жолу такбир айтылат. Кайра азыркы тартип менен Аллаху акбар, Аллаху акбар деп үч такбир айтылгандан кийин төртүнчү такбирде Аллаху акбар деп рүкүгө барабыз. Андан кийин сажда, андан кийин аттахияттарды окуп, салам берип, ошону менен айт намаз окулуп бүтөт.